Мен Нолакуну Агүлайым Эшмамбетовна. Казбек айылындагы Казбек жетимчек балдар бакчасынын жайлоо бала бакчасынын жетекчисимин. Жайлоо бала бакчасына 2011 жылдан бери чыгып келатабыз. Быйыл 8-нчи жолу чыгып атабыз. Мен Аскарбек кызы Мунара, тарбиячымын, кесибим мугалим. Биз 2011 жылдан бери, 2011 жылы жайлоо бала бакчасына чыккабыз. Негизи бала бакчада кезектешип чыгабыз. Быйыл 2-нчи жолу чыгып жатам. Жайлоо бала бакчасына биз үй бүлөбүз менен келебиз. Үй бүлөбүз менен жолдошум, 3 эркек балам бар, атам болуп чогуу келебиз. Анан сырткары 2 тарбиячы келебиз, жардамчы Нурай. Болото Нурай, экөөбүз быйыл чыктык. Эми бул жерде малчылар бири биринен алысыраак отурукташат. Себеби мал бири бирине кошулуп кетпесин, анан жайып талашып тиги жакшы семирбей калат деп кичине алысыраак отурукташат. Быйылкы келген жерибиз бул арпанын Дөңбулак деген жайлоосу. Анан бул жер мурдакы келген жерлерибизге караганда климат өтө татаал экен. Себеби бир эле күндө 4 мезгилди көрсөк болот экен. Кыш, жаз, жай, күз. Бир эле күндө ошондой погоданы көрсөк болот. Мына көбүнчө түштөн кийин шамал болуп турат экен. Кээ бир балдар боз үйдү көрбөгөн балдар бар. Кээ бир балдар жылкыны көрбөгөн балдар бар. Ошону саап атканына кызыккан балдар бар. Уйду кантип жанагыраки сүт кайдан келерин, каймак, айран, сүзмө, курут кантип алынарын билбеген балдар бар. Чукул дере биздин дагы неберебиз бир күнгө келип кетти да бул жерге, ошо шаардык. Ошол келип ушул жерде келели кечке эшек минди. Балабакчага биз жаңы келгенде муздөр заставадан келип атышты да, аларды ошо 6-8 километр деп атышат.
ушул жактан өздөрү алып келип атышты, эки машина менен алып келип атышты, өздөрү ата энелер келип күтүп туруп атышты. Анан чукул боз үйдөгүлөр бизге чукул жерде эле жөө эле келишет. Улам алысыраактар ат менен жеткиришет, ата энелер жеткирет, чоңураак балдар өздөрү келишет. 12, 11, 10 жаштан өйдөгүлөр өздөрү келет, а кичиректерин алып келишет, ат менен алып келишет көбүнчөсүн. Болот деген балбан кандайсың? Да, эми жайлоодо бул бала бакчанын уюштурулушу жайлоодогу балдар үчүн эң жакшы шарт болуп эсептелет. Себеби жайлоого келген ар тараптан келген балдар, ошо жайлоодогу малчылардын балдары, ошолордун баары тең ушул жайлоо бала бакчасына келип өздөрүнүн жайындагы каникул учурундагы өздөрүнүн билимдерин жогорулатып, ал турмак тамга тааныбаган кичинекей 3 жаштан 6 жашка чейинки балдар дагы келип ушул жердеги толтура оюнчуктар менен ойноп кетишет. Арчечип кире койгула. Кирет тискиле. Тай, кетип. Кандайсыңар балдар? Саламатсыздарбы? Жакшысыңарбы? Ооба. Каникул жакшы өтүп атабы? Ооба. Маанайыңар жакшыбы? Ооба. Анда бири-бирибиз менен жылмайып учурашалы, э? Бири-бириңерди карап күлүп учурашып алганы. Жаштыкпы? Келгениңерге чоң рахмат, э, болчабыз келдиңер. Азыр жайлоо бала бакчасында негизинен балдарды бул этнопедагогика, кыргыздын баалуулуктарына, ошо кыргыздын улуттук жүзүн, улуттук баалуулуктарын унутуп калбасын ошол максатта үйрөтөбүз. Атайын бул жайлоо бала бакчасына келүүдөн мурда биз бир айлык окуудан окуп келебиз. Бул жерден программа атайы түзүлөт, ал жерден бекитип берилет. Ошол программа боюнча балдарга окутуп үйрөтөбүз. Ордо. Беш таш. Эже. Эже. Мышык чычкан. Эже. Терек көк терек. Ачырбак. Кайсына? Ачырбак. Ачырбак. Ага, колун ушундай чыккан. Эже, колун ушундай чыккан. Ачырбак. Ачырбак. Колун ушундай чыккан. Колун ушундай. Колун балдарды ошо 3 жаштан баштап 14 жашка чейин да бул жерде бала бакча эмес, өнүгүү борбору. Мектепте окуган балдар каникулда унутуп калбасын. Маселен, ошо балдардын программасын биз билебиз, алдыр астыгын жанан китеп окутабыз минутага чейин, 2-чи, 3-чү класстарды. Эсеп чыгартабыз, сүрөт тарттырабыз. Мен өзүм бул жерге биздин айылдан бул жерге чейин бир 80 километр, 82-80 километр жер. Ошол жерге мен өзүмдүн эле расходум менен ушу эң чоң жардамчым мени ушу колдоо көрсөтүп, ушуга чейин колдоо көрсөтүп жүргөн өзүм жолдошум, өзүсүн үй бүлө. Биздин бала бакча, айылдагы бала бакча ачылып атканда мен 6 жылы бекер иштеткем, айлыксыз иштегем. Мен жолдошум, сен иштебесең эч ким макул болбойт экен иштегениң деп туруп эле мени айлыксыз иштеткен. Аны эми биздин бала бакчанын жалпы ачылганына 15 жыл болду, ал эми жайлоо бала бакчасына чыга баштаганыбыз быйыл 8-чи жылга келди. Кандайсыңар? Анан келип кеткеним мен өзүмдүн эле үй бүлөмдүн каржы болсун. Ай, балдарым жакшыбы, кандайсыңар? Жакшыбы? Эмне оюн ойноп атасыңар бул жерден? Кандай оюндарды үйрөндүң? Шаардагы балдар менен бул айылдагы балдардын ушу бала бакчага келгендеги айырмасы, ошо шаардыктар бул кыргыздын үрп адаттарын, кыргыздын салт санааларын үйрөнүп кетишет экен ушул жактан. Ал ушул эле жерден бала бешикке салганды кандай салыш керек? Бешик дегенин экенин билбеген бар шаардык кыздар балдардан.
Баласы бар, кана курчаа. Курчаа мендеге бөлөшөт. Мен семинардан кийин аягыбызды катышат. Бөлөшүп. Балам уктадың ойгонда. Бул эмне? Соскасы. А, соска. Соска. Сен айтып отасың. Медина гана. Жаап кетчү, жаап кетчү. Бетин жаап. Биздин эле айылдын балдары эмес, чет мамлекеттен келгендер, башка шаарлардан келген, эс алып келген балдардын баардыгы келе беришет. Биз ылгабайбыз, силер келбегиле биздин өзүбүздүн балдар келсин деп айтпайбыз. Ошолордун баардыгы келип, ушул жерге ойноп, жакшы нерселерди үйрөнүп, анан кетип турушат. Анан ата-энелер дагы аябай кызыгышат. Аябай жакшы турбайбы, жакшы экен деп. Ошон үчүн бизди жылга талашат да, жайыт комитетине айтышат. Жок, быйыл бизге алып келгиле деп ошентип айтышат. Анан ошол жайыт комитети өзү баягы расписаниясын түзүп койгон, быйыл бул жерге баргыла, быйыл тиги жерге баргыла деп ошентип өзү ошол жерге көчүрүп алып келип, кайра өзү көчүрүп алып кетет. Жаңгыр жайтма, мөндүр жай, кар жайып, шамал болот, чаалган болот, э? Азыр жазайбыз, келгиле, жаңгыр жаатып алабыз. Дыбыр дыбыр болабыз, жаңгыр жаатып алабыз, дыбыр дыбыр угулсун мага. Мөндүр жаады, кар жаады, кар жаады, чагылган. Анда силерге азыр мен кол кап деген жумло окуп берем. Илгери Токой четинде бир абышка жашачу. Анын бир ити болгон. Бир күнү Токой аралап жүрүп, абышка кол кабын түшүрүп алат. Бул жерге телефон тартпайт. Биз телефон менен байланыша албайбыз бул жер менен. Анан балдар телефонду унутат экен бияка келгенде. Азыр карап көрсөң, шаар эмес айылдын балдары деле ошо бирден эле телефонду чукуган баланы көрөсүң. Ал телефондон таптакыр алыс болуп калат. Ал бул жерге келген балдар китепке кызыгышып, китеп окушат экен. Чычкан чуркап баратып, колгапты көрүп калды. Ой, рас болмадыбы? Бул колгапка жашап алайын. Ой, бул колгапта ким жашайт? Мен чыйылдак чычканмын. Мен мактанчак коёнмун. А сен кимсиң? А мен эчкемин. Мени дагы киргизип алгачы. Макул. Эки болгон жакшы. Үчөө болгон андан да жакшы. А мен көк жал карышкырмын. Өзгөчөлүгү эң биринчиден эле балдар менен жакындан болот экенсиң, жакындан сабакта жакындан өтүлөт бири-бириңиз менен. Улуттук оюндарды ойнойбуз. Менин атым Байболот, мен 12 жаштамын. Мага болсо садикке келип балдар менен ойногон, анан китеп окуган, сүрөт тарткан жагат. Анан колун избей деген оюн бар экен, ошону ойногон жагат. Бияктан болсо мурунда сүрөттү эле тарта алчу эмесмин, сүрөттү жакшы тартып калдым. Көптөгөн оюндарды билчү эмесмин, көптөгөн оюндарды билип калдым азыр. Дагы болсо жакшы болмок. Эми бут атпай. Дагы көпкө чейин ойноп, күзгө чейин дагы эс алып алып анан кетейин деген болчумун. Үч саат
сааттык эле биздин программабыз. 3 сааттан кийин үйлөрүнө кетишет. Бирок кээде баягы кичирээк балдар курсактары ачат бул жерде. Ушу курсагыбыз ачып атат, нан жегибиз келип атат, кымыз ичкибиз келип атат дейт. Анан биздин ушу тарбиячыбыз өзү жөн эле ушул жерге жеке эле ушу бала бакча үчүн эмес, өздөрү эс алганга дагы аракет кылышып, бээсин саашат, уюн саашат. Анан ошол бээнин сүтүнөн, кымыздан балдарга берип, өздөрү жасаган нандан дагы балдарга беришет. Анан кээ бир балдар түштөн кийин дагы 3 саат бүткөндөн кийин да кызып калып калышат. Негизинен мен бала кезимден эле биз жайлоого чыкчубуз. Ата энем менен жайлоого чыгып жүрчүбүз. Бул бирдей алып кетиш оор деле болгон жок. Расписание болуп атпай, 10-дон 1ге чейин балдар менен алектенебиз, андан кийин үй жумуштары менен кайра эртеңки сабакка даярдануу. Бирок бир бош убактым болгон жок да. Дайыма эле ошо алакта болуп атам, сабактар менен, балдар менен. Түштөн кийин да балдар калып калышат. Аларды сөзсүз карап туруш керек, баягы коопсуздугуна жооп беребиз, балдардын дене соолугуна жооп беребиз. Жанагы 15-чи жылга чейин чындыгында айлыксыз эле өз демилгебиз менен эле тарбиячылар менен макулдашып эле анан тарбиячыларыбыз жылга очередке коюп коюп эле өздөрү келип кетишчү да. 1.5 айдан келип кетишчү. Анан бизге 15-чи жылдан бери бул Роза Отунбаеванын фондуна киргенден бери айыл өкмөттөрүн кошо чакырып, албесе силер жардам беришиңер керек деп ушинтип айткандан баштап айыл өкмөттөрү дагы бизге кызыктар болуп, анан кийин ушундай болду да. Анан бизде айлык тарбиячылардын айлыгы мындай азыр отпускадагы учур да. Анан бир ай эмеден районодон айлыгын кадимкидей эле иштеген айлыгын төлөп берет. Анан андан кийин баргандан кийин айылга көчүп баргандан кийин отпускага чыгат, отпускасын алат. Анан кичине ошондо сентябрдын бир 10-15-терине чейин алар эс алышат. Себеби отпускка учур болуп калат да. Ушундай кылып анан өзүбүз ылайыкташтырып аларга дагы ушундай жакшы шарт түзүлүп калды. Мурда 1.5 айга келчүбүз, ушу 3 жылдан бери жок, быйылдан бери эле 1 айга көчтүк. Себеби ал тарбиячылардын дагы үй бүлөсү өздөрүнө кичине шарт түшпөсөк аларда жайында эс алышы керек да.